Балдарга мектепке жөнөр алдынан мынуну айтыш керек экен: «Айланып кетейин, балам, сен азиз даргөйгө, мектепке барасың, билим тарбия алып келесиң, азиз устаздарыңдын билимини нан ушактай кылып алгын ар бир сөзүнү. Олар сенин, внимание, азирети устаздарың болот». Гапты караң, эй, олар сенин азирети устаздарың болот. Сен барып, жакшы кылып билим алып келгин. Сенин ар бир алган, внимание, сенин ар бир алган беш бааң менин өмүрүмдү бир жылга узартат. Бул сөздү уккан балдар ар күн дневнигини бешке толтуруп келет, анткени балдар эненин ден соолугу үчүн бизге көргөзбөстөн Кудайдан тилеп ыйлайт. Башыңар ооруса, силерге көрсөтпөйт, силерди аяйт. Ол үйгө кирип ыйлайт: «А, Кудай, энем ооруп жатып калбасын, энем менин каттаксын», — деп. Агар сенин, бул гапты карагыла, мына, өзүңөргө кийин жазып койгула бияка, азыр эмес. Сенин ар бир алган билимиң менин өмүрүмдү бир бешиң менин өмүрүмдү бир жылга узартат десеңер, агар ар жыл 5 жылдан кошуп келет да, силерге 5 жылдан 5 алып келет. Жакшыбы бул? Кандай гап бул? Сөздү караң, эй, эме, Жоомарт, мынау сөздөрдү агар мектептин ата энелер чогуу, эне мектебиде агар айтылса, энелер балдарды мектепке башкача жөнөтөт, а бизде көбүнчө сал башкача жөнөтөт. Азыр ону ролдоштуруп көрсөтүп берем, карагыла. Бар ошо мектебиңе, башымды көп оорута бербе, айтой эжекейиң көп сүйлөбөсүн, көрүп коем агар, директоруңду хам көрүп коем агар керек болсо, агар онун ишини мен кылды. Манабундай кылып жөнөткөндөн кийин балаям мектепке башкача келет. Кантип келет дегиле, келип алып манантип отурат. О, баягы башталышы дагы өзүңөргө окшоп манантип отурат, манантип отурат. Мугалим үй тапшырманы сурап, даяр эмес, калып кетиптир. Коркпойт да, мугалимден хам, директордон хам коркпойт, туурубу?